А бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындан дагы бир жеңил нерсе айтып кетти. Силер чашт мезгилинде, азыркы убакыт чашт, мынакей саат 11лерде, ушул убакыттарда ким эки рекет намаз окуп койсо, духа намазы деп коет буну, духа, солаты духа деп коет. Ким эки рекет окуп койсо, 360 муун мүчөсүнө садака бергенин сообу жазылат экен. Мына бизге кандай жеңил кылып койду Алла Таалам. Биз садака бергин, тигинтикин деп кыйнабай эле, эки рекет намаз окуп койгонго же болбосо зикир кылып койгонго. Мынакей, демек, биз Алла Субханаху ва Тааланын тарабынан неамат. Сиздерге кандай гана неамат жетпесин, ал Алланын тарабынан жетет деди. Биз биринчи жүрөгүбүздөн ушуну ынанайлы, ушуну билейли, бекем ишенейли: бул мага келген неамат Алланын тарабынан. Мен өзүмдүн кыйындыгымдан эмес, өзүмдүн билимим менен эмес, өзүмдүн дагы бир башкача эмес, Алланын тарабынан келет экен бул. Жөндөн жөн. Уама асабакум мин хасанатин фамин Аллах, уама асабакум мин сайиатин фамин нафсик, куллу мин индилла. Алланын Курани Каримде аяттар бар. Баардык жакшы дагы, жаман дагы Алланын тарабынан келет. Жакшы дагы, жаман дагы инсанга Алланын тарабынан жетет. Бирок жакшылык Алланын тарабынан түздөн түз, жамандык дагы Алланын тарабынан, бирок сиздин нәпсиңиз аркылуу келет. Демек, мынаны уже билип алайлы. Куллу мин индилла. Мусулман адамдын ишеними, мусулман адамдын якин ыйманы: Алладан келет жакшылык дагы, жамандык дагы. Тагдырга ишенебиз го, жакшылык да, жамандык дагы Алладан деп. Биздин башыбызга келип аткан жакшылык дагы, башыбызга келип аткан жамандык дагы экөө тең Алладан келет. Бирок жакшылык түздөн түз Алланын берген неаматы, а жамандык болсо биздин нәпсибиз аркылуу келет. Демек, нәпси, адамдын нәпсиси дайыма жамандыкка буйрат. Нәпс адамды жамандыкка буйруп турат, жамандыкка буйруп турат дайыма. Бул нәпси менен күрөшүү жихад, нәпси менен күрөшүү биздин максат. Алла Таала ушу сыноо үчүн жаратты. Бул нәпсинин каалоосун аткарабы же менин каалоомду аткарабы деп. Ким Алла Тааланын каалоосун аткарып, нәпсисинин каалоосун курбандыкка чалса, нәпсисинин каалоосун курбандыкка чалса, жараткан Алла Таала айтат: бунун нәпсисин бейиште эң жогорку деңгээлде тойгозобуз дейт. Эми кимде ким Алла Тааланын каалоосун курбандык чалып, өзүнүн нәпси каалоосун аткарса, бу дүйнөдө адамдын нәпсиси тойбойт. Ар бир адамга, ар бир эркекке, аялга Алла Таала ушунчалык нәпсинин каалоосун берип койгон, бүткүл дүйнөнү берсеңиз дагы, адамдын нәпси тойбойт экен. Биз бул дүйнө нәпсини тойгозо турган, бул дүйнө нәпсини жыргата турган дүйнө эмес экен. Нәпсини тойгозо турган дүйнө бейиш экен. Нәпсини жыргата турган дүйнө эң жогорку деңгээлде ал бейиште болот. Биз адашып алып, бул дүйнөдө тойгозобуз деп жүрүпбүз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, мисал келтирет: эгерде бир кокту алтын берилсе бир адамга толтура, айтат экен, нәпсинин каалоосун караңыз, дагы бир ушу кокту болсо экен дейт экен да. Экини болсо үч дейт экен, үч болсо төрт дейт экен. Адам нәпси барып барып бир уч топуракка тоет дейт. Өлгөндө анан кийин мына эми деп, бир уч топурак менен ошого тоет дейт. А так, мисалы, бул дүйнөдө ал тоюп болбойт экен да. Алла Таала айтат, мындай дейт: о бендем, бир болот сенин каалооң, бир болот менин каалоом, бирок баары бир болот менин каалоом. Эгерде сен кааласаң менин каалоомду, анда болот сенин каалооң. Эгерде сен менин каалоомду таштап, өзүңдүн каалооңду аткарсаң, билип кой, мен сени чарчатамын өзүңдүн каалооңдо, бирок дагы эле акырында болот менин каалоом дейт. Демек, биз бул жерге жакшы түшүнүп алайлы: жараткан Алла Субханала ва Таала бизге жамандык каалабайт, бизге зулумдук каалабайт. Алла Субханаху ва Таала өтө боор экен. Ошон үчүн сиздерге, биздерге бактылуу кылыш үчүн дин берди. Ислам динди Алла ыраазы болуп берди. О бендем, мына мен силерге ислам динди берип атам, ыраазы болуп берип атам десе, биз нааразы болуп кабыл алайлыбы? Алла Таала бизге ислам динди ыраазы болуп берип атат, бактылуу кылышлык үчүн берип атат. Акыркы дини. Куран акыркы китеби, Мухаммад акыркы пайгамбары. Бизге Алла Таалам Курани Карим берди, жашоонун эрежесин берди. Курани Карим Алла Тааланын китеби, периштенин сөзү эмес, жиндердин сөзү эмес, Алла Тааланын өзүнүн сөзү, өзүнүн каалоосу. Буйруктарды берип атат, тыюуларды берип атат, мисалдарды, кыссаларды берип атат, дүнүйөнү, акырет, бейиш, дозоктун баардыгын чачып айтып берип коюп атат. Курани Карим менен достошойлу, сырдашайлы, таанышайлы, Куранга убакыт бөлөйлү, туура окуган ал өзүнчө маанисине түшүнөйлү. Мааниде эмне деп атат Алла Субханала Таала Куранда? Сизге, бизге эмне деген жолдомолорду берип атат Куран? Алла Субханаху ва Таала пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламга түшүрдү Рамазан айында. Шахр Рамазан унзила фихил Куран худан линнас, бүткүл адамдарга туура жолду көрсөтүү үчүн. Мынакей, ата кандай болуш керек? Куранда айтып койду. Эне кандай болуш керек? Куранда айтып койду. Бала кандай болуш керек? Куранда айтып койду. Кыз кандай болуш керек? Куранда айтып койду. Байлар кандай болуш керек? Куранда айтып койду. Кембагал кандай болуш керек? Куранда айтып койду. Түндү кандай өткөрүш керек? Куранда. Күндүздү кандай өткөрүш керек? Жеке жашоо кандай, мечитте кандай, базарда кандай, көчөдө кандай, той кандай, кайгы кандай, наристени кантип күтүп алабыз, адамды кантип узатабыз, баардыгын Куранда айтып койду. Мурасты кандай бөлөбүз? Куранда айтып койду. Эмнеден жаралдыңар, кантип жаралдыңар? Куранда айтып койду. Эмне үчүн жаралдыңар? Куранда айтып койду. Силерге канча жакшылык кандай берилип жатат, анын баардыгын Куранда айтып койду. Кошунанын акысы, ата эненин акысы, аял күйөөсүнүн акысы, бала чаканын акысы, баардыгын Куранда айтып койду. Ибадаттардын түрлөрүн айтты, мамилелердин таза мамилелердин жолдорун айтты, кулк мүнөздөрдүн туу чокусун айтты, жашоо тиричиликтин баардыгын, эч нерсе калтырган жок да. Ушундай ыйык китеп Куран, Забур, Таурат, Инжилди толуктаган Куран, Алла Тааланын акыркы китеби. Мындан кийин китеп түшпөйт. Мына мен силерге кудайлык китеп берип атам деп, Алла Таала кудайлык эреже, кудайлык китеп, кудайлык жолдомо, кудайлык хидаят, кудайлык нур. Алла Субханаху ва Таала ушундай китеп берди. Силерде китебиңер бар, башкага эч ким муктаж эмессиңер, башкадан эч нерсе муктаж эмессиңер. Куранды карап жашагыла, Куранды карманып жашагыла, Куранды окуп жашагыла, Куранды окуп жүрөгүңөрдү тазалагыла, Куранды окуп жүрөгүңөрдү нурлагыла, Куранды окуп кабырыңарды нурлагыла, Куранды окуп Алла менен байланышкыла, Куранды окуп Алла менен сүйлөшкүлө, Куранды окуп Алланын каалоосун түшүнгүлө, Куранды окуп пайгамбар Мухаммад алейхисаламга окшошкула, Куранды окуп бейишке даярдык көргүлө, Куранды окуп дозоктон кутулганга аракет кылгыла. Куранда айтып койду дозокто кандай азап бар, акыретте кандай тирилүү бар, кандай эсеп китеп бар, кандай пилсироттон өтүү бар, адамдар кандай тирилет, кабырда кандай суроолорго жооп берет, баардыгын Курани Каримде айтып койду. Караңыз, ушундай ыйык китебибиз бар. Биз көңүл бурбай, кош көңүл болгон. Жараткан Алла Таала бизди кечирсин. Ошон үчүн, альхамдулилля, бүгүн дагы кеч эмес, бүгүн дагы кеч эмес. Биз Курани Каримге маани берели. Куранда Алла Субханаху ва Таала сиздерге, биздерге мындай дейт. Алланын 114 сүрө Куранда бар. Эң акыркы ант. Алла Таала биз өзү бизге Алладан башкага ант ичкенге тыюу салынган. Адамдарга түнгө ант, нанга ант, ата энеме ант, кыбылага ант деген болбойт. Касам ичем дегенче, бизде касам деп эле айтат көбүнчө, түндүк жакта бизде ант деп, касам жок, касам Аллага гана.